Дэу лачетти 2003 жылы чыгарылган коробка механика, пробеги 230 000 километр, баасы 230 000 сом. Автоуна Жалал-Абадта ээсинин байланыш номери 222 коду менен 60 62 64. Mazda Primacy 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, баасы 330 000 сом. Алмашуу жолдору бар Honda Stepwagon'го же башка 7 орундуу автоуналарга. Автоуна Жалал-Абадта байланыш номери ээсин 771 34 64 34. Volkswagen Passat B5 жөнөкөй мотор 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.8, бензин, акчасы 210 000 сом, байланыш номери 704 20 90 71. Автоуна Жалал-Абадта. Hyundai Getz 2003 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.4, баасы 250 000 сом. Алмашуу жолдору бар Mercedes-Benz C-класска, объёму 2, коробка автоматка. Пробеги 130 000 километр, машина таза дейт ээси. Автоуна Жалал-Абад областы, Шамалды Сайда, ээсинин байланыш номери 778 17 17 79. Toyota Camry 35-чи кузов, кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, чыгарылган жылы 2004, коробка механика. Европеец, абалы жакшы деп жазылып турат. Кошумча маалыматтардан баасы 470 000 сом. Алмашуу жолдору бар Hyundai Porter 2-ге, ээсинин байланыш номери 779 294 129. Автоуна Баткен областы, Кадамжай районунда. Mercedes-Benz E-класс 210-чу кузов, универсал, Millennium 2000-чи жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, коробка механика, комплектация Авангард. Баасы 350 000 сом. Автоуна Жалал-Абад областы, Базар Коргон районунда, ээсинин байланыш номери 554 00 50 21. Жагы алганыма 10 ай 1 жыл болду элек. Былтыр майдын аягында алып кеткем. Алып коюп Россияга кеттим эле. Эми келип азыр минилип эле турат. Жаңы эле мойдон рестайлинг. Мына алды жагы могу. Дискілерінде паритеттері бар, шулардан бері күйөт. Көрсөтөйүн ичи сиденьялары кожаный салон деп коюшат. Бүскүлөрүнүн могу регулировкалары бар. Бүскүлөрү дагы эми болот. Дагы менен могу кондиционер бар. Обогрев айнектин эме ысытыла турган жагы бар.
Мынау сиденья мыста турганы бар. Ошол ичи мына арка жагы, аркасында сиденьясы мына. Ошол мына арка аркакы жагы мына. Мына дискол арка болгон ба. Ошол ВАЗ 2106 ондай жасалган, башкача болуп, өзгөчө болуп. 1996 жылы чыгарылган, баасы 130 000 сом. Толугураак маалыматты ээсинен чалып билип алыңыздар. Ээсинин байланыш номери 777 42 10 70. Автоуна Жалал Абад областы Базар Коргон районунда. Toyota Yaris 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.3, коробка механика, сол руль, алмашуу жолдору бар, баасы 300 000 сом. Автоуна Ош областы Араван районунда, ээсинин байланыш номери 551 23 29 58. Mercedes-Benz E-класс 124-чү кузов 1989 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.3, баасы 120 000 сом. Автоуна Жалал Абад шаарында, ээсинин байланыш номери 773 41 06 73. Volkswagen Passat B3 sedan 1988 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.8. Боло турган баасы 75 000 сом. Автоуна Баткен областы, Кадамжай району, Айдаркен шаарында, ээсинин байланыш номери 773 56 84 76. Mercedes-Benz E-класс 124-чү кузов, кыймылдаткычтын көлөмү 3.2, чыгарылган жылы 1995. Баасы 4000 доллар. Тез арада сатылуусу зарыл же жеңил автоуналарга алмашуу жолдору дагы бар. Абалы жакшы дейт ээси. Автоуна Жалал Абад шаарында, ээсинин байланыш номери 706 66 74 33. Трактор 1990 жылы чыгарылган. Кошумча маалыматтардан на ходу прицеби бар, баасы 160 000 сом, кеми бар. Трактор Ош областы Араван районунда, ээсинин байланыш номери 556 30 60 03. Chevrolet Spark Корея 2010 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.1, коробка механика, пробеги 70 000 километр, кожаный салон, кондиционер, подогрев сидений бар. Баасы 295 000 сом. Алмашуу жолдору жок. Автоуна Ош шаарында, ээсинин байланыш номерлери 559 78 78 61 жана WhatsApp номери 559 78 78 19.